Биринчи жүрөктөрдү тазалап отура алам, анткени күттүргөн өтө жаман нерсе. Өмүр батыл өтүп кетет. Жатсаң уйкуң камбаган, түн кыскарган бир заман дейт. Кылсаң ишиң бүтпөгөн, күн кыскарган бир заман. Бул акыр заманды белгиси экен. Ошон үчүн караңыздар, биздин апалар жалгыз өзү эртең менен турат эле, уйду саайт эле, сүт бышырат эле, каймак кылат эле, тамак кылат эле, анан карасаң жүндөрдү жайып, суудан сээп туруп, айланайын жанагы кийиздерди кылат эле. Анан очокту жагып алып бирдеме кылып аткан, кийир жууп аткан, тамак жасап аткан, конокко барып аткан, конок тосуп аткан, ошонун бардыгына бирине үлгүрөт эле. Азыр бир жеңага үлгүрө албайт. Мурда энелер кимдин үйүндө келин бар, барып чай ичип келели деп топтолчу экен. Азыр кимдин үйүндө келин жок, ошака барып чай ичип келели дейт экен. Анткени жакшы кылсаң өзүңө, жаман кылсаң өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра чөт көзүңө дейт. Кийинки мезгилдерде ушу динден бир нерсени үйрөнүп атабыз да, кайненеге кайнатага кызмат кылуу милдет эмес экен деген. Биздин алымдардын айткан сөзү бар. Ибадат менен бейишти табасың, кызмат менен жараткандын өзүн табасың. Ошон үчүн убакыт ушунчалык кыскарды. Бирок кыскы убакыт өтпөй калган эки учур бар. Не кылсаң да өтпөй тура берет да, кайсы учурда адам ооруганда убакыт өтпөйт, анан күткөндө убакыт өтпөйт. Ошон үчүн мен эмне? Эртең мененки 6:55-ке билет алып берипсиңер, ошого самолетко отурдум. Самолетту жүрө эле жүр, түз эле Арсланбакка коюн деп айта албайсың. Ошко келди. Оштон бери не кылсаң деле 3,5 сааттык жол экен. Бирок 9-га болуп коюсуздар, ошону келатканда угал аябай кыжылат болдум. Адамдарды күттүрүп, анткенчи алтын күмүштү бүгүн жоготсаң эртеге табасың. Бирок убакыт бир кетти, бир келди кайра таба албайсың. Убакытты таба албайсың, анан бирдекени айтайын. Бул окуучунун жакшы кийими бар, бул окуучунун жакшы кийими жок. Кудай кааласа, колуна киргенде бул да жакшы кийим алат. Мунун машинасы бар, тигинин машинасы жок. Буюрса бул да машиналуу болот. Бирок мунун атасы бар, мунун атасы жок. Ата кайра келбейт. Мунун апасы бар, мунун апасы жок. Апа кайра келбейт экен. Ошон үчүнчү мен эгерде бир аз күттүрүп койсом, чындап өзүм каалаган жокмун. Чындап кечирим сурайм. Кечиргендиктин белгиси эмне билесиздерби? Бизде мындай. Кечирүү өтө маанилүү нерсе. Мен суранам, бирөөнү капа кылып койсоңуздар же капы болуп жүрсөңүздөр, көкүрөктө өч болсо, көөдөндө кек болсо, дароо кечирип коюңуздар. Мүмкүн болсо толук кечирип коюңуздар. Кечирип кою деген бизде мындай да. Кечирип коесуң, кийинки жолу урушканда айтасың, баягында мынттың эле, ошондо мен сени кечирдим эле дейсиң. Ал кечирүү эмес. Кечирүү деген болду, өттү, кетти, унуттуң, кайра эстебейсиң. Жеңелерди айтат го, мен сени баягында кечирдим эле деп күйөөлөр урушуп калат го. Кечирдиңби, болду, ошо менен кетиш керек. Анан кийин намаз оку деген өкүм бар, туурабы? Ата-энеңди сыйла деген өкүм бар, арак ичпе деген өкүм бар. Ошол сыяктуу эле орозо тут деген өкүм бар, ажыга бар деген өкүм бар, кечирип кой деген өкүм бар экен. Адамды кечириш керек экен. Эгерде кечирбесең, өзүң эле кыйын экен. Анткени адамдын капалыгы, адамдын кечирбестиги, кеги денесинде жашайт экен, таарыныч. Жашайт экен, бирок жөн чыкпайт экен да, адамды оору кылып, ооруга айланып чыгат экен. Рак болгондордун көбү бирдеке катуу таарынып, кек сактап жүргөндөр экен. Ошон үчүнчү кечирип кое берели. Бардыгыбыз ылайдан жаралганбыз, ылайга жаныбыз тарта берет. Топурактан жаралганбыз, ошон үчүн кемчилдиктүүбүз. Мен кече бир китептерди окуп отурсам, адамзаттын даанышман айткан сөзү бар экен. Адам толбогон чөйчөк сыяктуу. Не кылсаң деле толтура албайсың. Кемчилдиктери толтура. Ошон үчүн кечирели, бирок кечиргендин биринчи белгиси бар. Ал кандай белги? Жылмайуу. Жылмайуу. Мен эштен кирип келдим. Мен айылдын, элдин пейилине абдан ыраазы болом да. Ушу жердегилердин пейилине абдан ыраазы болдум. Негизи адам күткөндө мындай каш кабагын түйүп, жаман көрүп, кол чапсамбы, чаппасамбы деп анча-мынчалар кыйкырып коюш керек болчу. Бирок кирсем, жадырап жайнап тосуп алдыңыздар. Ошондо менин жүрөгүм жылыды. Менин жүрөгүмдүн жылыганы берген батам, мусапырдын батасы тиет. Ооматтуу болуңуздар, дөөлөттүү болуңуздар, келечегиңиздер кең болсун, эки дүйнө даражаңыздар бийик болсун. Чоң рахмат сиздерге. Өзү бүгүнкү иш-чаранын аталышы биримдик экен. Бирок бул жерде апалар турат, жаштар турат, аталар турат. Кайсыл тема жөнүндө сүйлөшөлү? Ынтымак жөнүндөбү, үй бүлө жөнүндөбү, тарбия жөнүндөбү, сүйүү жөнүндө? Не жөнүндө сүйлөшөлү? Ынтымакпы? Ынтымак. Мен сиздерден сураган элем, эми атайын алыстан келдим. Бул жерде аталар отурат. Мага окшогондордун жүзүнүн акылы бул аталардын чөнтөгүндө. Бул апалардын чөнтөгүндө. Ошон үчүн аталардын алдында туруп алып акыл айтыш бул адепсиздик. Бирок атайын чакырдыңыздар, мен даярданып келдим ынтымак деген темада. Кимдин колунда калем бар? Ким калем көтөрүп келди?
Ким дептер көтөрүп келди. Азыр мен ынтымактын кадимгидей формуласын айтам, ошону жазып алыңыздар. Анткени ынтымак бар жерде береке бар, ынтымак бар жерде оомат бар, ынтымак бар жерде сүйүү бар, ынтымак бар жерде рызык бар. Жок дегенде телефонго запись кылбасаңыздар да блокнот деген жери бар, ачып алып жазыңыздар. Анткени бул кадимгидей эле агай сабак өтүп, эртеси сурайт го, ошондой эле сурай турган сабак. Түшүнүштүкпү? Эмесе кетти, ынтымак темасына кайрылалы. Ынтымак бул береке. Береке деген эмне экендигин Япон кереметтин сыры келдиби? Япон кереметтин сыры деген китебим бар бул жерде. Ал китебимди алып келбептирмин, бул жака башка китептерди алып келиптирмин. Береке деген ушундай нерсе, мен силерге айтып берейин. Бирөөнүн турмушу оор экен. Бир күнү түшүнө бир аксакал кириптир дагы, балам кыйналып жашап жүрөсүң деген экен. Сага бир 100.000 сом бар, ошону айтайынбы дептир. Десе, берекеси барбы дептир, берекеси жок деген экен. Берекеси жок десе, анда кереги жок деп коюптур. Эртең менен туруп эле өзүнүн аялына айтыптыр. Түндө түшүмө бирөө кирди, 100.000 сом берем деди эле, албай койдум. Эмнеге? Берекеси жок. Аял деген аял да. Элдей болуп жашасак болот эле, мен деле кийим алат элем, балдарымдын бут кийими жок. Курсак аш, дасторконубуздан нан катуу. Ошондон көрө албайсыңбы? Келесо, каяктан да сага тийдим эле, ушундайыңдан ушун жүрөбүз. Келжиреп деп урушат дейт, сабыр кылат экен, аялга сабыр кылыш керек экен. Сабыр кылып, унутулуп калган мезгилде баягы аксакал дагы түшүнө кириптир. Өткөндө 100.000 сом берсем албай койдуң эле, эми 10.000 сом бар, аласыңбы десе, берекеси барбы? Берекеси жок. Анда албайм деп коет экен. Туруп шашып кетип аялына дагы айтып алыптыр. Аялы баштан саламак беле алтынын берекем деп. Баягы сөздөрдү дагы айтат, акмак келесо, качан адам болосуң, 10.000 сом эмне ашы чөнтөгүңдү жыртып аттып эле, тееп аттып эле. Сабыр кылат экен. Арадан бир топ өткөндөн кийин баягы дагы түшүнө кирет экен. Баягында 100.000 сом бердим, албадың, 10.000 сом бердим, албадың, эми 100 сом берем, аласыңбы десе, берекеси барбы десе, берекеси бар дейт. Эмесе дейт, турасыңдагы ушул жерде бир чынар терек бар, үйүңдөн мынча метрде, ошол жака барсаң, ошонун түбүндө турат, ошону алып аласың дейт экен. Чындап барса, ошол жерде 100 сом жатыптыр. Ала деген, келе деген 100 сомго эмне келет азыркы заманда? Эми базар кургондо тамак арзан экен, Бишкекте жарым борс тамак да келбейт. Бул жакта го арзан экен, Кудайга шүкүр. Келбейт, бирок айла жогондон кийин бир кичинекей балык бар экен, балыкты алыптыр, үйүнө келиптир. Аялы дагы урушат экен, эми ушул берекең деген ушул. Буга экөөбүз да тойбойбуз керек болсо деп байкуш, эми аял болсо дагы жаман көрүп жини келип атса дагы аял да күйөөсүнө эптеп бир кайнатып берейин деп анан ичин кесиптир. Ичин кессе ичинен бир таш чыккан экен. Ал ташты өмүрүндө көрбөптүр, мындай ташты. Аял киши жалтырак жакшы билет го алтын күмүштү. Бул кымбат таш. Зергер досуңа барчы десе, Жаллыбатка окшогон шаар бар экен, ошактагы зергер досуна барса, анын алтын күмүш саткан, жакут ташкан, саткан, бермет саткан дүкөнү бар экен, айтыптыр. Каяктан таптың дептир. Ушундай болду десе, бул таштын басы ушунчалык, мына дүкөнүм, үйүм ичиндеги алтын күмүш жетпей сатып ала албайм дептир. Андан көрө губернаторго бар дептир. Губернатор дагы мен ала албайм дептир. Ал айтыптыр, премьер-министрге бар дептир. Премьер-министр мен да ала албайм дептир. Анан президентке бар деген экен, президент ал мезгилде падыша да. Эми дептир, карагылачы дептир, бул ушундай бир алтын күмүш саат деген экен. Бирок мен сага ордуна бирдеме берем деген экен. Караңыздар. Казынамды ачам, каалаган байлыгыңды көтөрүп чыгып кет. 6 саат убакыт берем деген экен. Ичинде каалашынча алтын күмүш, каалаган нерсеңди ал дейт экен. Анан адеп сактап айткан экен, мага 6 сааттын кереги жок, 2 саат жетет деп. Десе, жок, мен падышамын, мага жарашпай калат, 6 саат ал, каалаганды алып чыгып кет дейт экен. Кирип барса, бир бөлмөдө жалаң даамдуу тамактар экен, өмүрүндө көрбөгөн тамактар экен. Экинчисинде болсо алтын, күмүш, жакут, бермет, доллар, евро, сом деген акчалар экен. Үчүнчүсүндө болсо төшөк. Мамык төшөк, түрдүү төшөктөр. Азыр той болгондо себине төшөк берет го. Анан эшиктен кириптир дагы биринчи алтындар ташсам деп 6 саатта калышып ташып кетем, андан көрө биринчи тамак жеп алайын деп 2 саат жыргап тамак жеген экен. Анан дагы 4 саат бар, 4 саатта эмне кылам? Ушунча чарчап келдим, бир жыргап уктап алайын. Өмүрүмдө мындай мамыкта, мындай мебелде жаткан эмесмин деп, ушундай уктаптыр, бир убакта бир ойго отот дейт. Карасыз падышанын желлеттер дейт, 4 сааттын 6 саатын өтүп кетти, жогол деп айтып атат дейт. Ошентип бир да алтын, бир да күмүш албай чыккан экен. Көрдүңөрбү? Береке деген. Береке болсо барбы? Алла Таала бир таш аркылуу өмүр бою жыйганыңдан да көп байлык берип коет. Муну мен айтайын дегеним,
Баягы тамак аш барго, ошол нәпси кумар болот экен. Падышанын бир бөлмөсүндөгү тамак аш ошол кумар экен. Ал эми мамык төшөктөр, мебелдер болсо кайдыгерлик экен. Ал эми алтын күмүш жакшы амалдар экен. Бул убакта, бул жашоодо уйга окшоп, койго окшоп эле жеп ичип өтүп кетип атабыз. Кече бир тойго бардым, 11 кой сойду. Байкуш койлордо эмне күнү? 11 кой, адамдын курсагы бир чөйчөк тамакка тоет. Улам кой соет, түкүнчө байкесинен, түкүнчө жеңесинен, түкүнчө агасынан, түкүнчө досунан, түкүнчө кошунасынан кирип атат. Айланайын, адам жей берип, адам ашказаны бар го, эң жаман мүрзө дейт адам ашказаны дейт. Кандай тамак жесең, оорунун бүт тамыры ошондо дейт. Анан убакыттын кеткенин айт. Эртең менен бир саат 12-де барган, түнкү саат 3-кө чейин тамак жеп эле отурасың. Ага чейин канча ибадат кылсаң болот эле, канча китеп окусаң болот эле, кай туурабы? Канча оорулардан кабар алсаң болот эле, канча ишиңди бүтүрсөң болот эле, аңызыңды эстесең болот эле, огородуңду тазаласаң болот эле, чөбүңдү орсоң болот эле, байласаң болот эле, паяңды жыйнасаң болот эле. Убакыт кетип атат, анан кийин кайран ашказанды өлтүрүп атабыз, ден соолукту өлтүрүп атабыз. Ошентип биз жалаң тамак аш менен, кумар менен өтүп кетет экенбиз, анан кайдыгерлик менен уйкусурап өтүп кетет экенбиз. Эмне болсо ошо болсун, аксынын башы ошо болсун. Бирок эң аягында келип жакшы амалы жок акыретке кетсек, аякта кыйналып калат экенбиз. Мына бүгүнкү ишти кылгандар бул жакшы амал кылгандар. Береке жөнүндө айтайын дегеним, кайсыл жерде ынтымак болсо, береке ошол жерде болот экен. Биринчи эрежеси мына ошол. Экинчи дагы айта турган нерсе, ким эгерде ынтымактуу болсо, жараткан Алла алар менен бирге болот дейт. Бүт алам сен менен болсун, 7 миллиард адам бүт байлыгын, дүйнөсүн сага иштетсин, курал-жарак армиялар сага иштесин, бирок жараткан сага каршы болсо, сен эч ким эмес. Эч ким сени колдобосун, бардыгы кордосун, бардыгы тебелесин, бирок Алла Таала сен тараптуу болсо акыры жеңип чыгасың. Ошон үчүн Алла Таала ким тараптуу болот? Ким эгерде ынтымактуу болсо, ошолор менен болот. Үчүнчүсү, оомат оошот, рызык жугушат деген бар. Азыр грипп жугат, анан ковид жугат деп атасыңар. Ынтымак да жугат экен. Байкайсыздарбы, өзбектер ынтымак экен деп туруп туурайбыз го, тажиктер ынтымак экен. Бир сөз бар, өзбектин не деп коет эле? Тажиктин такырары дейт, кыргыздын ыкыласы дейт, өзбектин сабыры деген бир сөз бар. Чындап эле ар бир элден үйрөнүш керек. Мен Японияда окудум, Австрияда, Германияда, Польшада, Литвада, Туркияда окудум, Кытайда окудум. Ар бир барган жерде бирдек үйрөнүп келем. Бизде жок сыпаттар бар. Биз эрежени сыйлабайбыз, алар эрежени сыйлайт. Биз мыйзамды сыйлабайбыз, алар сыйлашат. Бирин-бири угушат, улуга урмат, кичиге ызат деген чындыгында ошол жакта. Ошон үчүн ынтымак башкаларга жугат. Төртүнчү, амалдарды кылуу жеңил болот. Бир ишти кылам десең жеңил. Мисалы, бүгүнкү иш-чараны кылыш оңой болгон жок. Уюштургандардын чачагарды бети тырышты, туурабы? Мынчада келгиле, келбей койбогула, аякка чалды, буякка чалды. Эгер ынтымак болсо бир гана сөз болмок, бүгүн иш-чара болот. Адамдар келип топтолмок, буякта иш бүтүп калмак. Ошон үчүнчү, амалдарды кылыш жеңил болот. Төртүнчүсү, ааламга таасир этет. Ушул жерде ынтымак болсо бүт дүйнөгө таасир этет экен. Биз билбеген менен ынтымактын нуру бар, ынтымактын берекеси бар, ынтымактын жакшы шарапаты бар. Андан кийинкиси өсөт, адам ыйманда өсөт, анан кийин сыпатта өсөт. Адамдын сыпаты бар, билесиңер да, акылдуу, илимдүү, билимдүү, кичипейил бул сыпаттар. Анан ыйман деген бул бүрө. Дарактын тамыры бар бул, көрүнбөйт. Бирок көрүнбөгөн тамыры болбосо, көрүнгөн жагы курап калат. Адамдын да көрүнбөгөн ыйманы болбосо, көрүнгөн амалдары жаман болот. Малга окшош болот же айванга окшош болот. Же жырткычка окшош болот. Ошон үчүн ыйманда өсөт деген, анткени неге зулумдук жок. Ынтымак бар жерде зулумдук жок. Кийинкиси шайтанга жол жабылат. Адамдын эң чоң душманы ким билесиңерби? Ким айтып берет? Я. Эң туура. Муну айтып эле жүрөбүз. Биринчи чоң душман бар. Билесиңер да, ал өзүңдүн душманың. Ачык душман ал коркунучтуу эмес. Анткени ал душман экенин билесиң, андан жакшылык күтпөйсүң, андан коргоносуң. Эмне үчүн адамдар саткынчыларды кечире албайт? Анткени душман сатпайт, анын деле душман жакын адамын сатып кетет. Ишенген адамын сатып кетет, сүйгөн адамын сатып кетет, тууганын сатып кетет, досун сатып кетет. Ошон үчүн саткандарды кечириш аябай кыйын болот. Илгери баштарын алган. Анан ошол душман, анан карышкыр душман. Анткени 100 коюн болсо бир карышкыр келип өлтүрүп кетиши мүмкүн. Бирок 100 карышкырга караганда бир шайтан жаман. Анткени карышкыр келип койлорду өлтүрсө, койлорду жолдон чыгарса, шайтан келип адамдарды жолдон чыгарат. Жаман амалдарды кылдырат, күйөө менен аялды уруштурат, ажыраштырат, дос менен досту душман кылат, ушак айттырат, кыйбат кылдырат. Бирок шайтандан дагы бир жаман душман бар. Ким билесиңерби? Жаман дос. Жаман достон алыс болгула. Айтып атам го, анын сыпаты жугат.
Адамдын эмес, керек болсо малдын сыпаты жугат. Төө баккан адам кекшил болот экен. Анткени төө кекшил экен. Ат баккан адам бир аз текер болуп калат экен. Эң эле жакшы кой баккандар кичпейли. Карасаң кой такыр башын көтөрбөй, жалаң башын мындай кылып жүрөт. Ошон үчүн жаман достон дагы өткөн бир душман бар, ал өзүңдүн напсиң. Душман издеген напсы жетиштүү, дос издегенге жараткан өзү жетиштүү, өрнөк издегенге өлүм жетиштүү деген сөз мына ушул. Кийинкиси акыретте нур болот. Кимди сен жараткан үчүн жакшы көрсөң, жараткан ошону жактырат дейт. Анан кийин ыйманга жол элестетип көрүңүздөр, ыйман кубаттанат. Ыйман күчтүү, ыйман кубаттуу болот экен. Эми бир сөз. Кантип ынтымак болобуз? Ырыс алды ынтымак деген жазуу менен ынтымак келбейт. Мурдагы президенттин убагында, Атамбаевдин убагында бүт Кыргызстан боюнча жазылып чыккан. Мен так айтпай да коеюн, Байдылда Сарыноговдун ыры. Бул жактыкмын деп элирбей, бул жактыкмын деп көбүрбөй, жүрөлүчү бөлүнбөй деп. Ошол сөздүн кереги жок. Анткени кыргызда бир сөз бар. Бул жерде эсине бир гана сенсиң деген чыгармам сыртында бар. Жакшыны айтып жаялы, жаманды айтпай жоёлу. Ошол сөздөрдү айтканда адамдын эсине келет экен. Мисалы, түндүкмүн деп элирбей, түштүкмүн деп көбүрбөй, жүрөлүчү бөлүнбөй. Өмүрүндө түндүк, түштүктү ойлогон адам ошону окуп алып туруп, ушундай деген бар беле, мен каяктан болом деп ойлонот. Колдон келсе айтпай эле коюңуздар. Ар бир райондун аты бар. Базар Коргон деген район, туурабы? Муну жалпын айтпайсың да, бул түштүк, чыгыш же батыш деп. Сокулук деген район бар, Бакайта деген район бар, Нарын деген, Тяньшан деген, ар бир жердин өзүнүн Кудай берген аты бар. Же Кыргызстандын чыгышы, батышы жокпу? Ошон үчүнчү, Кудай бетин нары кылсын, айтпаш керек. Ынтымак бололу, бар бололу, бир бололу, бул жөн эле сөз. Сөз чакырат дейт, үлгү ээрчитет. Биринчи эмне кылыш керек? Билесиздерби ынтымак болуш үчүн? Салам айт. Саламды жайылт. Адам дейт, ыйманы болбосо бейишке түшпөйт дейт. Ыйман болбойт эгерде бири-бири сүйбөсө дейт. Бири-бири сүйбөйт эгерде бири-бирине салам айтпаса дейт. Ошон үчүн менин подъездимде кичинекей балдар бар, орусча чоңоюп атат, орусча сүйлөйт, орусча тарбия алган. Өмүрү салам айтпайт эле. Эмне кылып салам айтпаш керек? Айтыңыздарчы. Бизде мындай, кимдин баласысың? Эмнеге салам айтпайсың? Атаң айтты беле, антсең бала капы болуп калат экен, сени жаман көрүп калат экен, экинчи салам айтпайт экен. Жөн эле барып мынтыш керек экен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Баягы балдар биринчи менен мындай неме атты караганда карайт эле. Эмне болуп атат депчи. Койду караганда, мындай жирафты караганда карайт болчу. Мынтип колдорду уч берип коет эле. Бир карасам жакшынакай учураша баштаптыр. Бир карасам ассаламу алейкум десем ва алейкум ассалам деп баштады. Бир карасам өздөрү келип учураша баштады. Бир карасам мен бул жакта келсем тетиги бурчта ойноп атса ошол жактан чуркап келип учураша баштады. Бир карасам машинадан жүктөрдү түшүрүп атсам чуркап келип жүктөрүп таша баштады. Ошон үчүнчү балага салам айт. Бала көргөнүн кылат деген ошо болот. Салам айталы, таанышка дагы, таанышка эмес дагы. Азыр мына жерде келет, байкасаңыздар керек, башымды чыгарып салам айтып келет, муктаганча.